Кылып алабыз кечени тукканы. Бирок муун ооруларга дагы, геморройго, радикулитке, анан гастритке, язванын ичине. Геморройго жакшы. Муун ооруларга өтө жакшы. Суукка жакшы. Кеми барбы? 100гө бересизби? Бериңиз, бериңиз, эртең менен келиңиз, майы. Эртең менен пачинга 100 сомго бердим мына. Реклама жакшы болуп калды бир. Бул действительно жакшы экен. Бирок Бирок азыраак принимать этесиз. Ана билсе, буну аял киши, эркек киши тең пайда боло турган нерсе. Азыраак принимать этесиз, бирок күчтүү. Азыраак, э? Бар. Желеге салып уютуп, анан ичин кайнак суу. Тамак ичкенден кийин. Тамак ичкенден кийин только. Тамак ичкенден кийин бирден салып коет. Майли, рахмат, э. Майы. Мынаны сурайын дедим да, ушу дагы мага сал эме болуп атат. Бул канча? Корица деген, далчын деген, бунун талкаланганы бар. Бул корица деген. Бул эмнеге дары? Бул канды очищение кылат, анан аллергияга дары. Арыктатып семиртпейби бул, Жок. арыктатпайбы? Бул арыктатарган нерсе эмес. Бул көбүрөөк арыктатканга мына жакшы, мына куркума, анан эмеге дагы. Ушул арыктатат экен. Бул эмнеге дары дедиңиз мынаны? Аллергия. Аллергия дагы. Анан канды очищение кыла турган нерсе. Тазалап турабы канды же кандай? Канды очищение, кан тамырларды тазалайт да. Бул бирөөсү канча? Баягы кардамон менен валерьянка, мына ушу жактан. Муну өзүңүз шынып болбосо, чайга даамдап койсоңуз да болот. Мынанын бирөөсү канча болот? Бунун бирөөсү 40 сом, өзү 50 сом. Шамалаган болсо, буну беш кашык гана, төрт кашык гана бир пиала аралаштырып. Буну бир өзүбүздөн чыгабы булар? Булар Ирандан келет, Арабистандан келет, анан азыр Кашгардан келет. O'tirgandan keyin haligi parda полный tushadi, asal bilan undirga ko'paygan bir suvni quyib. Бул ушунун мына укаланганы, а майдаланганы. Rosa qizdiradi, полный nimadagi tovuqlar haydab chiqadi sirtidan. Шуну мага бериңизчи. Ama rosa qizigan deyman, uranib yotgandan keyin aniq qiziydi. Муну сындырып берсем болот э, сындырып. Боло берет. Сындырып пакетке салып берсеңиз болот. 40 сом деген. Канча сизге? Buni hozir 50 so'm uch qashiqdan qilib beryapmiz. Mana shu 100 so'mlik olib turib, bitta katta piyoladagi asalga aralashtirasiz. Cho'ng piyola olib turib qo'ydim, kichkina chinisi. Ana shunga aralashtirib, shunga kerak ukalab kerakligicha. Ошо бир пиалага канча салыш керек? Канча болот? Ana shu bir kerak emas, bir nimaga, yo'q, to'rt qashiqdan soladi. Төрт кашык. Мынандан бирөөнү берип кое берейин, а? Kerak soladi. Кыздар, сизге. Ana shunday qizigan bo'ladi. 5 сомдон алат экен да. Shu parda ishlatiladi. Ичсе да болобу? Issida rosa. Ичсе канчадан, кандай кылып? Issida mashina o'zini mashinchadan og'ziga solib ishlaveradi. Ona juda achchiq bo'ladi, lekin o'rganib qoladi ichgan. Канча ичиш керек? Buni 10 kun, bir oy, buni hech nimasi yo'q, davomli ichib yursa ham bo'laveradi. Bu qancha ichsangiz foydasini berasiz. Gripp oldini Buni oladi. Tabiiy narsa, ziyoni bo'lmaydi. Bu kambag'alning dorisi deb qo'yadi, misol oshqozon shamollagan. Bu tomirda. Zardaga ham, zarna bo'lganga. Зарна болгон болобу? Өтө жакшы. 50 so'm uch qashiq qilib beradi. Bir qashiq 20 so'm, mana shu elektrni uchovini. Ичкенде канча ичет? Кичинеден тылдасы салып ichsangiz ham bo'ladi. Ichsa ko'proq. Ha, ana. U zarnani моментально qoldiradigan Yo'q, til narsa. tagiga. Til tagiga tashlab turib, shimib yuradi. Жеп кое бересиз да. Bo'laveradi, bo'laveradi. Endi masalan yosh bolalarga mana shundan bir ikki qoshig'ini olib turib, asalga aralashtirib turib, choyga limon bilan aralashtirib bersanglar ham sovug'i bo'ladi. Мынаныңыз эмне немес? Gripp bo'lgan odamga. Бөйрөк deb qo'yadi, баягы бөйрөк лечение кылат турган нерсе. Бөйрөк тазалайбы же? Бөйрөк тазалай турган. Шамалдаганга. А, бөйрөк шамалдагангабы? Буну кантип ичет? Буну экиге, үчкө бөлүп туруп соруш керек, шымып Эң жүрө. Tabiiy narsa. Жеп койсоңуз ham bo'laveradi. Бунуңуз канча? 20 so'm. Бирөөсү. Народный nimalarda bo'ladi. Бизде ушу бөйрөктө ооруйт эле. Ошодон эме кылайыкчы. Баягы ыздашыначы. Анасын дагы алып коеюн. Битте ошондой бериң, мынандай бар да менде. Андан ичинде хам битте бар. Мынау аюнун немеси, а? Бөйрөктү тазалайт экен. Буну бөлүп, үчкө, төрткө бөлүп шимийт экен. Ишиңиз жүрөбү? Бөйрөк сууга өткөнгө экен. Асал келди өпкөгө. Даанасы канчадан экен? 20 сом экен. Сууга өткөн таблетка. Штугу 20 сом экен. Баш шамалдыган муун ооруларды баардыгы сыйпаса боло турган нерсе, 20 сомдон. Мынанын ичинде баягыңыз бар, мынаны алып коесузбу? Муну бөлүп эме кылат экен. Муну да тамак ичкенден кийин, э? Жок, буларды шырын болот, мына тамактан мурун кылсаңыз болот. Ач карынга деле боло берет, э? Ошончо салам. Бут ооругандарга, баардык белге, почкага сүйпаса ham болот, ичсе дагы болот. Hattoki өпкө касалдарга. Сиздин телефонуңузду алып алышыбыз керек экен. Номериңизди айтып коесузбу? 555 миңден. 555. 62. 62. 53. 53. 73. 73. Байланышсаңыздар болот, ар кандай ооруларга. 5 миң 62. Табигый 53. Чөптүн тамырларынан жасалган табигый добавкалар экен. Мына анжирдин немесиби, кагы? Булар эмнеге пайда? Bular nimaga? Yo'talga. Жөтөл. Qaynatib ichadi. Сүткө кайнатып ичет жөтөлгө. Булчу? U gaymaritga. Эме кылып, майдалап туруп, ошону тартат экен. Уккан муну. Маргаритке, гармаритке дедиңизби? Гармаритке ушуну талкалап, мурдуга деп тартат экен. Булчу? Алмурутка. Бул эмнеге пайда? Bu dag'ani anginalarga. Ангинасы барлар алсаңыздар болот экен. Булчу? U nimada? Barbaris. Барбарис. Буну эмне кылат? Мен болбосо Дагы балдарым ичилет болот. али, кам кан. Кан аздарга. Майли. Мынабулчу? U nima deb qo'yadi? Bu tikan tikan cho'p deb qo'yadi. Bu shu nimasi, u jo'tollarga. Жөтөлгө. Jo'tol. Не, буну ачып Ибраимжан, эмне чыкты? Кантип ичет буну, эже? Talqalangan nima kuyib turib ichadi. Эшикке nimani shifonerga olib chiqib. Жөтөлгө дейт. 8 сом экен ичинде. Дори чоюңуздан коюп, дори чайдан алып келгин. Мына бул Сен өзүң кимиң билет. Аюунун майы дейт. Рахмат, өзүңүз болуп жакшыбы? Аюунун майы. Ошону Эмнеге пайда бул? Бала. Nimaga? Politritlarga, o'pka Kilo kasallarga. Ko'rasan, nimasini bilib turib, hidab turib kelasan. Шубайбы? Shuvasa ham bo'ladi, ichsa ham bo'ladi. Бут ооругандарга дейт. Шубайт экен. Болду, агаш келесиң. Мына. Мына имбирь, мына. Имбирди. Болупту.